Ат башыда шамал чатырын алып кеткен үйлөр камсыздандырылганбы? Нарын шаарына 10 миңге жакын көчөт олтургузулат, жазгы талаа жумуштарына дагы даярдыктар уланууда. Каналдар менен насостук бекеттер оңдолуп жатат. Алдыда мына ушул жана башка окуяларды камтыган аймактар берүүсүнүн Нарын облусундагы чыгарылышы. Программаны мен, Нургүл Курманалиева, алып барам. Саламатсыздарбы? Ат башы районунда 27-март күнү болгон катуу шамалдан жабыркаган турак үйлөрдүн саны 13кө жеткен. Шамал алардын баарынын чатырын алып кеткен. Жабыркаган үйлөрдөн мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун Нарын облустук филиалынын өкүлдөрү кабар алып, чыгымдар эсептелди. Чыңгыз Баатырбек уулунун турак жайы табият кырсыгынан ушуну менен экинчи жолу жабыркап жатат. Бороондо үйүнүн бир тарабынын чатырлары толук жараксыз абалга келген. Бактыга жараша камсыздандырып койгондуктан, бул жолу чөнтөгүнө күч келбейт. Былтыр жалпы 9000 сом алганбыз. Тамыбызды ошо жылда эле камсыздап келебиз. Камсыздап койгонубуз жакшы болуп, ошого байланыштуу акча суммасын бөлүп берип атышат. Быйыл дагы ошол тамыбыз шамалдан, шифери ошол эле жерге кетиптир кайра. Быйыл, Кудай буюрса, баардык жагын фронтонунан бери уруп, жакшылап бүтүп алабыз деген ойдобуз. Негизи камсыздандыруу ой бар болчу да, мына бул мурунда алган да. Кара Суу айылындагы бир тургуну Молдогазы Малдыбаевдин да турак жайы жабыркаган. Бирок үйүн камсыздандырбагандыктан мамлекеттен жардам ала албайт. Табигый кырсыктардан улам зыян тарткандар камсыздандыруунун маанисин өздөрү жабыр тартканда гана түшүнүп жатышат. Ошол биздин могу мен жашап аткан үйдүн бир шиферин алып кетти. Эми бул табигый кырсык, бул эми айттырбай келет экен. Мына эми ошо эми баягы көп эле угуп аттык телевидениядан, биздин өзүбүздүн айыл өкмөттөн ушундай камсыздандыра тамыңар деп, ушундай көп маалыматтарды угуп аттык. Бирок биз ошо көңүл коштугунун айынан ушундай болуп, табигый кырсыктан ушундай шифер алынып кетти. Ат башы райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн маалыматы боюнча, окуя 27-мартта таңкы саат 5тен 12ге чейин болгон. Шамалдын ылдамдыгы Ат башы районунда секундасына 24-27 метр, ал эми Торгорт аймагында батыштан соккон шамал секундасына 25-28 метрге жетет. Цемент шифер турбайбы, ошол эсептелген эмес да, ошону ушундай эле эсептейбиз кандай. Тигинден. Катуу шамал Тирек Суу айылынын тургуну Гүлсайра Шербекованын да үйүнүн чатырын 20 даанасын алып кеткен. Бул там камсыздандырылган. Камсыздандыруу уюмунан каражат алганча деп убактылуу оңдоп коюшкан. Саат 10, 10:30дар чамасында ошо шамал башталып, анан могу тоо жактан келди окшойт, куюндап келип эле, анан тарсылдап турсулдап баштады. Эшикке чыксак, ошо чатырлар учуп атыптыр. Анан ошо чатырыбыздын теңин каңтарып кетти. Анан бир топ эле чыгым болду окшойт. Анан кечке түштөн кийин 4төрдө келип Нарындан, анан Ат баштан бул МЧСтен келип, карап текшерип кетишти. Ат башы районунда шамалдан зыян тарткан турак жайлардын саны 13кө жетет. Катуу шамал Кара Суу айыл өкмөтүндө 10 үйдүн жана Ат башы айылында үч турак жайдын чатырын алып кеткен. Мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун Нарын облустук филиалынын маалыматы боюнча, жабыркаган турак үйлөрдүн беши гана камсыздандырылыптыр. Алардын чыгымдары такталып, бир ай ичинде төлөнүп берилмекчи. Ошол турак жайдын ээлери, камсыздандырылган турак жайлардын ээлери билдирүү беришип, биздин кызматкерлер жерине чыгып кетишкен. Тактоо иштерин кылып, жыйынтыгында азыр Терек Суу айылында үч турак жай, Кара Суу айылында бир турак жайдын камсыздандыруу полистары бар экен. Мына ошолор боюнча азыр биз керектүү документтерди топтоп атабыз. Ат башы районунда жалпы 9223 турак жай катталган. Анын ичинен 479 үй биринчи кварталдын ичинде камсыздандырылган. Жер мунапысына байланыштуу арыздарды кабыл алуу май айында токтойт. Мындан улам тиешелүү документтери жок курулуштарын жүргүзүп алган жарандар арыз менен кайрылып, жетишип калуусу кажет. Нарын облусу боюнча буга чейин 6847 арыз кабыл алынып, анын 3302 жараны жер боюнча кызыл китебин колуна алган. Замирбек Карыбаев 2013-жылы 4 сотук жерди калаанын батыш чөлкөмүнөн сатып алган. Убагында саткан адам жер боюнча чечим кагазы бар деп ишендирген. Кийин архивден дагы каздырып таба алган эмес. Ошого карабастан чакан үч бөлмөлүү үй салган. Жер укуктук мамилелерди жөнгө салуу жөнүндө мыйзамга кол коюлганы анын кызыл китеп алуусун шарттады. Тамдын документи жок. Өзүмдүн беш балам бар. Анан Баягы учет маселеси, жанагындай пособие маселеси, ушулардан жана аябай эле кыйналып келдик да, чынын айтканда. Анан чуркабаган, барбаган жерим калган жок, чынын айтканда. Анан ушул МУНАПС мыйзамы чыккандан бери биз ошол гана бир 4 ай, 3 ай болуп калды, 3 айдан. Жер мунапысына байланыштуу мыйзамсыз жерлерди мыйзамдаштыруу кампаниясы май айынан тарта арыздарды кабыл алууну токтотот. Турак үйүнүн же жер тилкесинин тастыктама документтери жок болгон жарандар тез арада аймактагы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына кайрылып, арыз калтырып калууга үлгүрүүсү зарыл. Арыздарды кабыл алуу 1-майда токтотулат. Ошондуктан жалпы жарандарга, жалпы облустун аймагындагы баардык жарандарга да биз кайрылат элек: ушу 1-майга чейин ушул мыйзамсыз жердин баарын мыйзамдаштыруу арыздарын өткөрүп, райондук жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын атайын комиссиялары бар, ошолордун баардыгына өткөрүп, мыйзамдаштырыш керек. Белгилей кетсек, жер мунапысы жөнүндө жобо жер укуктук мамилелерди жөнгө салуу жөнүндөгү мыйзамына ылайык өлкө башчысынын демилгеси менен 2 жылдан бери ишке ашырылууда. Башкы максаты — жер участокторуна мунапыс берүүнүн укуктук негиздерин, шарттарын жана тартибин аныктоо. Учурда мыйзамсыз жер тилкелерине кызыл китеп гана берилбестен, айрым айыл чарба жерлери калктуу конуш болуп өзгөртүлүүдө. Жылга чейинки салынгандар бар, андан кийин дагы бар. Бирок анын баарынын гос актысы бар, мамлекеттик актысы колунда турат. Анан элдер ойлоп атышат, кээ бирлер ойлоп калышат да, менин мамлекеттик актым турат, менин жерим мыйзамдуу депчи. Бирок мурда бул жерлер баягы жердин багыты өзгөрүлбөй калган да, калктуу конушка өтпөй калган. Булар айыл чарба багытындагы боюнча тургандыктан, ошол жердин баардыгы тең кайра мыйзамдаштырылыш керек. Гос актылардын баарын алмаштырып, ал жерди трансформация кылып, жердин багытын калктуу конушка өткөртүп, анан ошол жердин баарын кайра гос актысына алмаштырыш керек. Жер тилкелерин мыйзамдаштыруу менен жашаган турак үйүнүн документтерин алуу үчүн айыл жергеси айыл өкмөткө, ал эми калаа тургундары мэрияга арыз жазып, жашаган үйүнө тиешелүү документтерди тиркеп бериши шарт. Жазылган арыздын негизинде түзүлгөн комиссия жети отурум менен тиешелүү текшерүүлөрдү жүргүзгөндөн кийин гана токтомун чыгарат. Мына ушул токтомдун негизинде кызыл китеп, андан соң техникалык паспорт берилет. Баягы жерди, үй, турак жайды мыйзамдаштыруу үчүн буга чейин эмне тиешелүү, ошого тиешелүү мындай кагаз жүзүндө жазылган документтерин тиркелсе, бул комиссия үчүн аябай жеңилдиктер жаралат. Анан ошонун негизинде баягы комиссиянын чечим чыгарган жыйынтыгы менен, ошо менен иш алып барылат. Тийиштүү документтери жок жер тилкелерине ээлик кылган жарандарга бул жараян көктөн издегени жерден табылгандай эле болду. Бирок 1-майдан кийин мыйзамдаштырылбай калган жерлер мамлекетке кайтарылышы толук мүмкүн. Өлкөдө мамлекеттик жерлерди кайра кайтаруу иштери активдүү жүрүүдө дейт адистер. Арыз менен кайрылгам. 2009-дан бери ошол бүтпөй келет. Аяка мен үй салып, анан ошо документин бүтүрө албай келгем. Ошо мэрияга арыз жазып, ошолор бүтүрүп беришти. Ушул кезге чейин Нарын облусу боюнча жалпы 6847 жарандан арыз түшкөн болсо, анын 3302синин жер тилкелери мыйзамдаштырылып, колдоруна тиешелүү документтерин алышкан. Ал эми 557си туура эмес жерге курулгандыгына байланыштуу кайтарылган. Ошондой эле 866 гектар жараянты трансформацияланган. Гүлира Туратбекова, Алмаз Асанов, «Аймактар үчүн». «Жашыл мурас» улуттук өнөктүгүнүн алкагында быйыл Нарын шаарына 10 000 түп көчөт олтургузулат. Жаз келип, күн жылыганы калаадагы сейил бактардын айланасы тазаланып, аларды жашылдандыруу жана көрктөндүрүүгө даярдыктар аяктап калды. Гүлдөрдү отургузууга да өзгөчө маани берилет. Өткөн жылы калаа ичинде 10 280 даана гүл көчөттөрү олтургузулган. Быйыл мындан эки эсеге көп гүлдөрдүн көчөттөрү алынып келинет. Нарында көчөт отургузуу өнөктүгү жылдагыдан эрте башталды. Алгач эле Нарын шаарындагы Жээк аллеясында мына ушундай ак кайыңдын көчөттөрү отургузулуп жатат. Биз дагы кол кабыш кылалы. Мен кармап турайын, а түз эле болдубу? Калаадагы Жээк аллеясын бойлой жалпы 400 түптөн ашык көчөт отургузуу мерчемделген. Мында ак кайың жана ийне жалбырактуу бактар тигилүүдө. Бул шаардагы көрктөндүрүү жана жашылдандырууга карата «Жашыл мурас» өнөктүгүнүн алкагында ишке ашууда. Ак жолтой болуп, ушул жерден балдарыбыз, ата энелер, жаштарыбыз, шаарыбыздын тургундары, конокторубуз эс алган жакшы жайга айлансын, а. Ал арада жашылдандыруу муниципалдык ишканасынын кызматкерлери жаш көчөттөрдү кароодо чоң жоопкерчилик менен иш алып барууда. Өткөн жылы отургузулган бак дарактардын өнүмдүүлүгү 95%дан ашкан. Суу куюп туруп, анан астына арпа салабыз, бир эки уучтайчы. Уучтай салгандан кийин кайра эмени коюп тебелейбиз, топурактан салып. Андан кийин үстүнө кайра арпадан бир сыйра себелейбиз, кайра биогумустан дагы. Эметебиз да, аралаштырабыз буга. Анан аралаштырып туруп, суу куюп коебуз. Бул эмнеге дегенде, биогубуз буга эме берет да, питание берет. А могу арпа астынан өнөт, буга өсүшүнө жардам берет да. А үстүнөн болсо, бул өскөнү арпа нымдуулукту кармап турат да. Бул жер каралбай жаткан жер болчу, паркка айланды. Эртели кеч адамдардын баардыгы ушул жерге келип эс алышат, ырахаттанып, Нарын сууну көрүп, эс алып кетебиз. Бул жерге бактар тигилип атыптыр, аба тазарып, бул жерге элдердин баары эс алып кетсе, кандай элдерге маанай, жакшы маанай тартуулайт. Көрктөндүрүү жана жашылдандыруу жумуштары муну менен эле токтоп калбайт. Нарын шаарынын жолдору учурда жапырт оңдолуп жатат. Ремонт иштери бүткөн соң, жол жээктерине да көчөт отургузуу уланат. Былтыр биз шаарыбыздагы картайган бактардын баардыгын кыркып, тегиздеп жок кылганбыз. Анын ордуна ушул бүт эле Нарын шаарына жалаң ак кайыңдын көчөттөрүн тигели деген план болуп атат. Анткени бул жалбырагы болуп, эртең көлөкө бере тургангачы. Мына биз МСДСП KG коомдук фондуна кайрылдык эле, 1600дан ак кайыңдын көчөтү, анан 400 дана башка көчөттөрдү алып келип берди. Мындан сырткары биз өзүбүздүн жергиликтүү бюджеттен дагы 2000 даана ак кайыңдын көчөтүн алабыз. Андан сырткары 1000 даана можжевельниктин көчөтү, дагы башка көптөгөн көчөттөр алына турган болуп атабыз. Бул жашылдандыруу долбоордун максаты климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу экологиялык проблемаларды чечүүнүн бир жолу жана ошондой эле жаратылыш табигый кырсыктарын алдын алуунун мүмкүнчүлүгүнүн бири. Көчөттөр Нарындын климаттык шартына ылайыктуу, анткени Ош облусунун Кара Кулжа районунан алынып келүүдө. Быйыл Нарын шаарына 10 000 түп көчөт отургузулса, дубан боюнча 300 миңден ашуун түрдүү көчөттөр тигилери мерчемделген. Нооруз Абылаев, Алмаз Асанов, атайын аймактар берүүсү үчүн. Дыйкан фермерлерди үзгүлтүксүз сугат суу менен камсыз кылуу үчүн Нарын райондук суу чарба башкармалыгы сугат мезгилине даярдыктарды кызуу көрүшүүдө. Каналдар тазалоодон өтүп, кышы менен насостук бекеттерде оңдоо иштери жүрдү. Азыркы тапта негизги каналдар кеңейтилип жатат. Нарын райондук суу чарба башкармалыгы сугат мезгилине даярдыктарды көрүүдө. Азыркы тапта Нарын дарыясынан суу алган канал кеңейтилип жатат. Себеби быйыл өзөндө суунун көлөмү аз. Мындан улам каналга түшчү суунун нугун көбөйтүү максаты турат. Суунун башын бир 35-40 метрдей эме дагы дамбаны узартып, бекемдөө иштери жүрүп атат. Эртерээк бербесек, быйылкы жыл деген могу мөңгү да жок, кар да жок, суунун да деңгээли, Нарын суунун деңгээли дагы төмөн болгондугуна байланыштуу ушундай эрте, ысык суукка карабай иштеп аткан, жайкы сезонго алдын ала баягы аракет кылып аткан иштер да. Чоң Нарын каналынын башкы суу алуучу курулмасы аркылуу Жан Булак айылындагы 500 гектар айдоо жер сугарылат. Мындан тышкары, бул канал Нарын шаарын аралап өткөндүктөн, калаадагы бардык эс алуу жайларындагы бактар да суу ичет. Нарын райондук суу чарба башкармалыгынын карамагында беш насостук бекет бар. 222 чакырымдан ашык канал менен 9000 гектар айдоо аянтына суу жеткиришет. Кышы менен насостук бекеттерде оңдоо иштери жүрдү. Быйылкы жылга бөлүнгөн каражаттын эсебинен эскилиги жеткен жабдыктар жаңысына алмаштырылууда. Ал арада сугат каналдарды тазалоо иштери дагы аяктап калды. Быйылкы жылы 18 750 000 сом бизде планда каралган аткарылуучу жумуштун суммасы. Мунун ичинен деген азыркы учурда деген суу сорчу бекеттерге эки агрегат алууга тендерлер өткөрүлүп, азыркы учурда келишимдер түзүлдү. Жакынкы күндөрү поставкалар башталат, орнотуулар башталат. Мындан сырткары, суу сорчу бекеттерде деген пусконаладочный жумуш деген бар, ошондойлор аткарылып атат. Насостордун баары чогултулду, буюрса, сугат сезонуна даяр болуп калышты. Ал эми Нарын дарыясынан облус боюнча үч каналга суу бөлүнөт. Аны менен жалпы 7000 гектардан ашык жер сугат суу менен камсыз болот. Азыркы тапта жазга карата ирригация тармагындагы оңдоп түзөө иштери 40%га аяктап калды. Нооруз Абылаев, Алмаз Асанов, атайын аймактар берүүсү үчүн. Мырзалар арасында жугуштуу эмес ооруларды алдын алуу максатында бардык медициналык мекемелерде уюштурулган «Жооптуу бол» акциясында Нарын облустук үй бүлөлүк медицина борбору жана Жумгал райондук үй бүлөлүк дарыгерлер борбору жеңүүчү деп табылды. Республика боюнча уюштурулган бир айлык акциянын жыйынтыгында Нарын облустук үй бүлөлүк медицина борбору биринчи орунга ээ болуп, 200 000, ал эми Жумгал райондук үй бүлөлүк дарыгерлер борбору экинчи орунду камсыздап, 150 000 сомдук сыйлыктарга ээ болушту. Акцияны Швейцариянын Кыргызстандагы жугуштуу эмес ооруларды эффективдүү башкаруу жана алдын алуу долбоору менен өнөктөштүктө Саламаттык сактоо министрлиги баштапкы медициналык санитардык жардам көрсөтүүчү уюмдардын арасында өткөргөн. Саламаттыкты сактоо мекемесинин каттоосунда турган 18 жаштан жогорку эркектердин ден соолугун текшерүү менен жугуштуу эмес кант диабети, жүрөк кан тамыр, кан басымынын жогорулашы, өпкө залалдуу шишик ооруларын алдын алуу жана аныктоого багытталган акция февраль айында жүргөн. Улутка уңгу болгон аталарды эскерүүнү улантабыз. Жусуп Абдрахманов өз өмүрүн аябай учурдагы кыргыз эгемендүү мамлекетин түптөгөн көрөгөч жетекчи, мамлекеттик жана саясий ишмер катары тарыхта калды. Анткени Абдрахманов Сталинге өзүнчө маданияты, тили, аймагы бар эл жоголуп бара жатканын далилдеп, өзүнчө автоном область түзүү өтүнүчүн катын жазганда, кыргыз эли коңшулаш өлкөлөрдүн курамында калмак. Саясий ишмердин тагдыры, мамлекеттүүлүктү сактап калууга кошкон салымы тууралуу кийинки сюжетте кеп болот. Улуттук лидер Жусуп Абдрахманов 1901жылы Каракол уездинин Чиркей кыштоосунда жарык дүйнөгө келген. Атасы Абдрахман Балпанов бий жана болуш болгон. 1916жылдагы көтөрүлүшкө катышып, ошол жылы келте оорусунан каза табат. Апасы менен Жетманов 1901жылы Каракол уездинин Чиркей кыштоосунда жарык дүйнөгө келген. Атасы Абдрахман Балпанов бий жана болуш болгон. 1916жылдагы көтөрүлүшкө катышып, ошол жылы келте оорусунан каза табат. Апасы менен жети бир тууганы Нарындагы көтөрүлүштү басууда өлтүрүлгөн. Абдрахман Токо аттуу иниси менен томолой жетим калып, 15 жашында эл менен кошо Кытайга качат. Бир жылдан соң мекенине кайткан. Жеке эле коомдук мамлекеттик ишмер эмес, бул инсан кыргыз тарыхын жазган, изилдеген инсан болгон. 1916жылдагы Үркүн окуясына толук катышкан, кайра 17жылы кайтып келген да. Анан ошо кайтып келген жылдары Жусуп Абдрахманов ошол Үркүнгө объективдүү түрдө баа берген. Абдрахман Токо аттуу иниси менен томолой жетим калып, 15 жашында эл менен кошо Кытайга качат. Бир жылдан соң мекенине кайткан. Жеке эле коомдук мамлекеттик ишмер эмес, бул инсан кыргыз тарыхын жазган, изилдеген инсан болгон. 1916жылдагы Үркүн окуясына толук катышкан, кайра 17жылы кайтып келген да. Анан ошо кайтып келген жылдары Жусуп Абдрахманов ошол Үркүнгө объективдүү түрдө баа берген. Саясий ишмер 1927жылы март айында болгону 26 жашында Кыргыз АССРнын Элдик комиссарлар кеңешинин төрагасы болуп дайындалат. Ал бул кызматты аркалаган 5 жыл ичинде жаңы түзүлгөн жаш республикада баардык маанилүү жумуштарды баштап, айыл чарба, өнөр жай, билим берүү, укук, маданият сыяктуу тармактарды негиздөөгө салым кошкон. Анын жетекчилиги менен кыргыз чек аралары такталган. Кыргыздын мамлекетинин түптөлгөндүгүнө абдан көп жактан эгедер болуп, ошого себепчи болуп келген инсандарыбыздын бири да. Эми ошонун бири болгон, ошол кезде эле бир чектөө жана чек арадагы чектөөлөрдү аныктап, ошол кезде эле ушул кишинин демилгеси менен анан биздин территорияны мындан дагы чоң кылып кеңейтүүнү көздөп келген инсандарыбыздын бири экен да. 1930жылдары ачкачылык башталып, Украина, Казакстанда миллиондогон адам кырылганда, Абдрахманов бул көрүнүштү алдын ала сезип, Кыргызстанда жыйналган данды жогору жактын каршы чыкканына карабастан, Москвага жөнөтпөй койгон. Ошентип канчалаган кыргызды ачарчылыктан сактап калган. Бирок так ушул жагдай кийин анын улутчул деп күнөөлөнүшүнө себепкер болгон. Биздин чакан республикабыз экономикалык, чарбачылык жактан баягы үч борборго баш ийгендиктен дагы өз алдынча, айталы, мына бюджеттик маселелер, бүгүн айтканда чарбалык, экономикалык маселелер чечилбестен, баягы бири бирине жооткотуп, бир тарабы чечет деген нерсе менен биз дагы мындай айтканда алсырап, ошо көңүл бурулбаган мезгил болгон. 1922жылы Ишеналы Арабаев, Абдыкерим Сыдыков, Иманалы Айдарбеков, Абдыкадыр Орозбековдор Тоолуу Кыргыз облусун түзүү аракетин көрүшүп, бирок ишке ашпай калат. 1924жылы 6-июнда. Жусуп Абдырахманов өзүнчө маданияты, тили, аймагы бар эл жоголуп бара жатканын далилдеп, өзүнчө автоном облус түзүү өтүнүчү менен Сталинге кат жазат. Ал сунуш ошол жылдын 14-октябрында канааттандырылып, Кара Кыргыз автоном облусу түзүлгөн. Эми ошондо баштапкы эле максаты тиги автономиялуу облус кылып, андан автономиялуу республика кылууну көздөп келген да. Тарыхчылар Жусуп Абдырахманов, Ишеналы Арабаев, Абдыкерим Сыдыков, Иманалы Айдарбеков, Абдыкадыр Орозбековдор алгач Кара Кыргыз автоном облусун, кийин Кыргыз АССРин түзүшпөгөндө, бүгүнкү эгемендүү өлкөбүз болмок эмес экенин белгилешет. Ушуну менен аймактар берүүсүн жыйынтыктайбыз. Сиздер менен кайрадан кийинки эфирлерден амандашканча бар болуңуздар.